кеше көздөрүңдөн чагылган, бурларынан курган кайран көпүрө. Мекенени күн санап жайылган, өтүмө жок болгонунда өкүнөм. Мага аланда мындай кыргызча эски ырлар жагат. Азыркы ыр ул кыргызча, же казакча, же өзбекче, же башкача болсун, азыркы ырларда маани жок. Ну, бар, редко. Азыр эки сөздү коюп атат да. Эки сөздү коюп атат, ошону 1 саат кайталап атат. 1 саат кайталап. Мына эски ырлар, да, кадимий ырлар, булар жазылган, булар история кылынган. Тема бар, историясы бар. Каяктан келип чыкты булар? Булар баары ошо жашоодон алып келинген да. Ошо жашоодон, жүрөктөн чыккан. Азыр компьютер бар, жазып атышат да. Түп. 2 катар, 3 катар сөз, бар өлөм, сүйөм. Ошондой болуп атат да. Мааниси жок. Мага кыргызча ырларда ошо старинный, эски, тарыхый ырлар. Сапырылган сары жалбырак, эле болбосом айлуу түн, мен сага барамын айлуу кечте, да? Буларды уккан сары уккуңуз келет да. Ырдаган сары ырдагыңыз келет. Kimge barıp büyütümdü, kimge aytıp günütünü, kimge aytıp ötünü. Допустим, bir вокалист, ырчы. Жакшы ырдайм десе, ал bir күндө минимум 6 саат заниматься кылыш керек. Вокалына минимум. Ход профессионал болсун, башка болсун, ал сиз ошо ыр жөнүндө, музыка жөнүндө ход пианист болсун, вокалист болсун, чтобы голос развивать. Үнүн жакшы чыгыш үчүн, музыка бармактар жакшы иштеш үчүн, музыкант болсун, ырчы болсун, заниматься каждый минимум 6 сааттан. Мен Валижан Ахмадович, Валижан Ахмадович, мен Ташкентте, улутум өзбек. Ташкентте туулуп өскөм. Ташкенттен келгенимге, мына жака келгенимге бир 20 жыл болду. 2000-жылы келгем. Келгем кантип, мен гастрол боюнча келгем. Буякта тааныштуу музыканттар болгон. Алар Ташкентке барышкан. Аларды мен якта тосуп алгам, ошол жерде таанышып, алар предложение болуп, буякта жумушка. Ошо маалда 20 жыл мурун келгем буяка. Ошо менен калып кеттим буякта. Үй бөлөм бар буякта, бала бар, балдарым бар. Биринчи музыкальный мектепти бүтүрүп, кийин училище, музыкальный училище, техникум ошолорду бүтүргөм. Бас-гитара, өзүм бас-гитарист болуп, ошо бас-гитара факультетин бүтүргөм. Турсун Жалилов атындагы муз училищени бүтүргөм да.
Ну, дальше уже мен кандай айтсам, жаш кезимден кандай айтатындай туума талант эле. Ошондой болгонун себептеби 3-4 жашарымда мен уже по нотному нотага түшүп. Ошо себептен чоңайып ушу алма алдамда инструменттер болбогон да биздин кезимизде. Союз маалда билесиз да. Андай керектүү инструмент, аппаратура деген нерсе болбогон, кыйынчылыктар болгон. Даже ошо бир советский нерсе клавишеви ошондой көрүп калсак да, ушу кандайдыр ойнап кеткенмин да. Это слух күчтүү болгон үчүн ушундай болгон. Кийин уже что теоретический билим алыш үчүн уже мен училищени, техникумду ошого поступать кылып окугам. Мен ошо биринчи айтканым гастролго келип, бияктагы аялым менен таанышып калып, кандай ошол иштеп жүргөндө ошол маалда кандайдыр бир тааныштар, аларды таанышы менен ушундай таанышып калганбыз да. Ошондо таанышып, сүйүшүп, семья кылып, мына азыр балдарыбыз бар, 5 балабыз бар. Бир кызым бар, 4 ул бияктагы өзү уйгур аялым. Азыр кызым бирөө эле биякта. 4 бала, азыр бир балам азыр 9-ду битирди, ал Сардор. Ал кандай айтсам, спортсмен. Мен азыр балдарым бар, спортсмен. Спортно мен аларды 2-3 секцияга берем да. Совмещать кылып. Что баарынын өзүнүн направлениясы бар да. Ошон үчүн мына азыр 2 чемпионат болду Кыргызстанда. Ошол Чуйский облус боюнча мурунку жылы 1-чи орунду алды, кикбоксинг боюнча. Былтыр ошо Кыргызстан боюнча өзүнүн несовершеннолетний Кыргызстан боюнча 1-чи орунду алып, 5 медалы бар азыр. Азыр жана да дайындалып атады алар. Балдарым ошол. А так чынын айтканда мен Ташкентте да семьям бар. Азыркы күндө да мына азыр 2 күн болду, балдарым Ташкенттен кетишти, бияка келип кетишти. 1 ай туруп кетишти. Конокко келип, алар келишет, биз барабыз. Ошондой. Якта да семьям бар, биякта да семьям бар. 2 семьяга да ошондой бир карайм. Ошо балдарым мени кандай айтсам, балдарым мени бактым да. Ошо мен өзүм бактылуу деп эсептейм. Кызым жөнүндө айтатын болсок, кандай болду бул? Буну кызыгышы жаш кезинен мектептен болгон. Ошол чоңайып мектепти битиргенден соң мага айтты өзү, мен ушундай ырдап. Мен биринчи кандай каршы болдум ага. Чынлачы каршы болдум. Кийин карадым, уже карасам, уже анда интеллект жакшы да. Ага да мен билгеним жок аны. Мектепте конкурстар болсо чакырышат, мындай чыгарып ошо ырдайды. Бир-эки ошол съемкалар, мектеп съемкаларын көрүп карасам слуху жакшы. Почему я выбрала эту профессию? Это моя детская мечта. Планы на будущее — стать всемирно знаменитой. Senaga tomchilagan ko'z yosh, muhabbatimga bo'ldi sirdosh. Zo'ringga bermadim bardosh, yuragimga tegdimmi tosh, yuragimga tegdimmi tosh.
алганда азыр кызымдан мени үмүтүм чоң. Себеби мен жетпеген кемчиликтер бар да. Мен жетпеген даражага кызым жетсин. Ошо мен жетип алган даражада ошону кызым көрсөтсүн. Ошо чоң сахналарга чыксын. Ошон жөнүндө иштеп атабыз. Ошон үчүн мен күнүгө амен иштейм биякта, үйрөтөм башка. Менин максатым азыр биринчи даражада ошо кызымды үлкөн сахналарга чыгарыш. Ошо чоң сахналарда угуш. Первый куплет повторяем. Ушу Валижан байке менен таанышканыбызга бир 20 жыл болуп калды. Бир тойдо кокустан таанышып, ошондон бери ушу чогуу иштеп, бир туугандай болуп достошуп жүрөбүз. Аябай жакшы киши, таланттуу. Болгон жан дүйнөсүн ушу музыкага эле арнап, ушу музыка менен жүрөт. Оригинал деп биринчи бир топ түзгөнбүз, ошону менен иштеп келатабыз. 20 жылдан ашып калды. Бир группада 10-12 киши болобуз. Живой состав. Гитаристтар, клавишниктар, барабанщиктар, дайра, вот национальный инструмент, дайра, табла, аккордеон, саксофон, вот это кларнет, баары болгон, саз, инструменты, национальный инструмент, совмещали эстраду. Эстрада жанр, чисто это другая. Уже совмещать национальный инструмент, уже он музыканы уже богатый кылып берет ал. Вот неге айтадым, мына Восток тонкое дело. Восток ошо өзүнө каждый инструмент ойноо менен ошо кайсы жерде кандай музыканы коюш керек, кайсы музыкага кайсы инструмент коюш керек, кандай ойнолуш керек. Бул вообще башкача нерсе да. Valijanды biz neде 2000-жылда şu kafede oturup müzik oynap oturganda kafege kirip şunda tanışıp bu bala Özbekistan'dan kelip şu kafelerde müzik koyup ırlarda etip şuna jakıp kalıp yakın tanışıp şu bala bilen tanışkanımızda bu bala birovunu neleri bilen işlep жүрген bala eken de bunda aparaturaları bilen hiç dikesi yok. Музыкальный слух, таланты барлыгын билип, бу бала билен жакшы таанышып, якындан таанышып, жардам кылып колумуздан келгениче нелерде, тойлордо болдук. Кыргызча, өзбекче, тажикче тойлордо шунда көрүп, бу бала менге якып калган да. Авазы жакшы, таланты бар. Мына Кудайга шүкүр, менен канча бир 2000-жылда болсо, şu yılga чейин мен өзүмдү бир тууганымдей болуп калган да бу бала. Шунга şu таланты бар, эрлерди жакшы айтат. Мен биякта келип көп достор арттырдым биякта да. Мына азыр бияктан конокко якка келсе мен күтүп алам, бияка мен келсем булар мени күтүп алышады, да. Мен аябай мен разым даже. Өзбекстан, Кыргызстан ортосунда дружба народов ошо боюнча азыр иштер барып атады. Ташкентте азыр мен жакында келдим Ташкенттен. Ошо режиссерлордун, актерлор менен сүйлөшүп, биз кандай азыр Чыңгыз Айтматовду бир романын
фильм тартылады жакында буюрса. Ошо съемка Ташкентте болоду. Премьера биякта. Ошо азыр биз концерт боло коятын болсо, ошо концертке где-то бир күн разница кылабы, же концерттен мурун премьера болобу. Ошону биз пландаштырып атабыз азыр. Кыргыз досторум көп. Ошо тоюнда барсак да, мерекеси да болсак да, ошону мен көрүп, ошо все равно мындай бизде мусулмандарда урп адат башкача да. Ошо мен көрүп жүрөм, көп нерсесин билемин. Неге дегенде Өзбекстанда да кыргыздар көп, казактар да көп, башка нация да көп. Баары ошол өзүнүн уруп адатыны билишет да. Ошону көрүп биз да билебиз. Амин дастарханга, үй бүлөгө баарын тынчтык, элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун. Дайым ошондой жаш күндөрдө эл ичинде өнүп өсүп, баарыбыз жүрө берелик. Ысык көлдө Боз Тери, Чолпон Ата бар жеринде болгон. Себеби биякта мен иштегем өзүм вактында. Бияктан Ош Жалал-Абадта болгон. Ош Жалал-Абад, Арыстанбаб деген жерлерде аябай бир жакшы жерлерде природа, тоолорду көрсеңиз башкача, ағып аткан сууларды көрсеңиз башкача красота көз алат да. Жаз болсо жазда башкача, көктөмдө башкача, кышында башкача, өзгөчө да. Биз кыргызстандыкпыз.